Бүгүн кабар агенттигиндеги маалымат жыйынында саламаттык сактоо министри Сабиржан Абдикаримов өлкөдө коронавирус жуктурган учурлар көбөйө баштаганын айтып, жарандарды санитардык эрежелерди сактоого чакырды. Министр зарыл болбосо коомдук жайларга барбоого чакырды. Санитардык эрежелерди сактоо менен өзүңүздөрдү, бала чакаңыздарды, атенеңиздерди, туугандарыңыздарды жана жаныңыздагы адамдарды сактайсыздар. Зарыл болбосо коомдук жайларга, иш-чараларга барбаңыздар. Азыр аба ырайы сууктап, сасык тумоо күчөйүп баштайт, деди ал. Кыргызстанда коронавирустан жалпы 2857 адам дарыланууда. Саламаттык сактоо министри Сабиржан Эптикалимовдун айтымында 2857 адамдын ичинен 1491 үй шартында, 1366 стационарларда дарыланууда. Өлкө аймагында 2317 орундуктун 45% гана колдонулууда, дейт ал. Белгилей кетсек, бүгүн 8 октябрга карата Кыргызстанда коронавирус жана пневмония жуктурган 245 жаңы учур катталды. Учурда өлкөдө коронавирус жуктурган учурлардын саны 48342 түзөт. Алардын ичинен 43957 киши айыгып чыкты, 1073 адам көз жумду. Өзгөчө кырдаалдар министри Замирбек Аскаров өз милдетин улантууда, деп билдирет министрликтин басма сөз кызматы. Маалыматка ылайык, учурда коронавирус илдетинин жайылышына бөгөт коюу, калк арасында түшүндүрүү, өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу, өрт куткаруу иштерин ыкчам алып баруу тууралуу тиешелүү башкармалыктардын башчыларына тапшырма берди. Республика боюнча бардык түзүмдүк бөлүмдөр өз жумуштарын күнү түнү дебей күчөтүлгөн режимде иш алып барышсын. Коронавирус илдетине чалдыккандардын саны көбөйүп кетти. Калк арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүү, аралыкты сактоо, бетка тагын эрежелерин эскертүү, дезинфекциялоо иштерин улантууну талап кылам. Биз саясатка аралашпайбыз. Өзүбүздүн милдетибизди аткарабыз. Мамлекетибизде оор күндөр болду. Ошого карабастан министрлик өз ишин улантууда. Ак үйдө өрт чыкканда биздин өрт өчүрүүчүлөр өз ишин аткарып жатышты. 3 өрт өчүрүүчү унаа талкаланып жараксыз болду. Кандай гана жагдай болбосун, өзгөчө кырдаалдар министрлиги эл үчүн кызмат кылат, өрттү өчүрөт. Табигый кырсыктардан коргойт, алдын алат. Бул биздин милдет, деди министр Аскаров. Улуттук банк калкты банктык кызмат көрсөтүүлөрдүн негизги түрлөрү менен камсыз кылуу үчүн коммерциялык банктарга жана банк эмес финансык кредит уюмдарына 8 октябрдан тарта кайрадан иштеп баштоосун сунуштады. Улуттук банк эмгек акыларды, пенсияларды, жөлөк пулдарды өз убагында алуу үчүн шарттарды түзүү. Ошондой эле калкты нактылай акча менен камсыз кылуу максатында өлкөдөгү кырдаалга байланыштуу финансылык уюмдарга саат 9:00 тарта 15:00 чейин иштөөсүн сунуштайт. Финансылык уюмдар калкка банктык кызматтардын негизги түрлөрүн көрсөтүү ишин улантат. Ошондой эле төлөмдөрдү жана которуу операцияларын улуттук төлөм системалары боюнча гана жүргүзөт. Нактылай эмес төлөмдөрдү жана акча которууларды өлкө ичинде жүргүзүүдө онлайн кызмат көрсөтүүдө коопсуздукту камсыз кылуу. Ошондой эле банкоматтардын POS терминалдары менен төлөм терминалдарынын үзгүлтүксүз иштешин камсыз кылуу боюнча чаралар көрүлөт, деп билдиришти улуттук банктан. Чек аралык төлөмдөрдү ишке ашырууга мүмкүндүк берген эл аралык төлөм системалары боюнча төлөмдөрдү жүргүзүү улуттук банктын тиешелүү чечими кабыл алынганга чейин токтотулган. Улуттук банк финансылык кызмат көрсөтүүлөргө байланыштуу маселелер боюнча финансылык уюмдарга алардын онлайн кызмат көрсөтүүлөрү аркылуу кайрылууну сунуштайт. Ал эми финансылык уюмдардын иштөө режими, финансылык продукттар жана кызмат көрсөтүүлөр жөнүндө маалыматтарды алардын интернет сайттарынан алууга болот. Түндө миңдеген элдик кошун жана милиция кызматкерлери Бишкектин коопсуздугун көзөмөлдөдү. Жалпысынан Бишкекте ыктыярдуу элдик кошуундун 12 штабы түзүлгөн. Алардын катарында шаардын тагдырына кайдыгер карабаган жарандар жана укук коргоо кызматкерлери дагы бар. Кол салуу болгон учурда жарандар элдик кошуундарга, ошондой эле 102 кызматына кайрыла алат. Ош шаарындагы бардык мекеме ишканалар штаттык режимде иштеп жатат. Бул тууралуу Ош шаардык мэриясынын басма сөз кызматынан кабарлашты. Учурда ар бир кызмат өз иши менен алек, деп кошумчалашты мэриядан. Бишкек шаарында Сабыт өнүктүрүү фондунун насиялык каражаттарына 3 билим берүү объектиси курулууда. Бул тууралуу архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, имараттар Якир атындагы номер 61 автордук физика математикалык мектеп лицейинде, Арчебешик 2 турак жай конушунда жана Молдокулов атындагы номер 5 улуттук компьютердик гимназиясында курулууда. Белгилей кетсек, номер 61 жана номер 5 мектептерге жаңы кошумча окуу корпустары менен Арчебешик 2 турак жай конушунда жаңы мектептин курулушу 1250 орун менен камсыз кылууга мүмкүндүк берет. Учурда объекттерде фундамент куруу, монолит колонналарын бетондоо жана кирпич менен дубалдарды түзүү боюнча курулуш монтаждоо иштери жүрүп жатат. Падириаттык уюмдарга объекттердин курулуш иштердин аткарылган көлөмүнө ылайык Сабыт өнүгүү фонду тарабынан
774.361 акш доллары карзыланды. Билим берүү объекттеринин курулуш иштеринин аяктоо мөөнөтү 2021 жылга пландаштырылган. 7 октябрь түнү миңдеген элдик кошуун жана милиция кызматкерлери Бишкектин коопсуздугун көзөмөлдөдү. Жалпысынан элдик кошуундардын саны 10.000 ашты. Алар мамлекеттик объекттерди 5 октябрда болуп өткөн төңкөрүштөн пайдаланып кетчү белгисиз топтордон коргошууда. Элдик кошуун ишин 6 октябрда эле баштаган. Жалпысынан Бишкекте ыктыярдуу элдик кошуундун 12 штабы түзүлгөн. Алардын катарында шаардын тагдырына кайдыгер каралган жарандар жана укук коргоо кызматкерлери дагы бар. Эми биз биякта момунда чогултук балдарды охрана объекти кылып атабыз. Ошо биякта бизге милиция жардам берип атат, акимият берип атат, мэрия берип атат. Момунда жардамды, жакшы жардам берип атат. Бензин анан бүт баары тамак аш берип атат балдарга. Балдар турушат, күнү түнү менен турушат. Жакшы момунда биз биякта эч кимге момунда зулум кылганга жол бербейбиз. Ошо биз даярбыз кызматка Бишкекке, Кыргызстанга. Өлкөдөгү учурдагы саясий кырдаалга байланыштуу Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы жарандарды тартип сактоого чакырды. Биз сиздердин ар бириңиздерге кайрылабыз жана ушул сөздөрдү баарыңар угат деп үмүттөнөбүз. Азыркы учурда кырдаалды турукташтыруу үчүн ар тараптуу жардам көрсөтүүбүз зарыл. Бардыгынан сабырдуулукту жана өз жарандарына жана бир туугандарына урмат көрсөтүүнү, жакындарыбыздын тынчтыгын жана бейпилдигин сактоого жана коргоого чакырабыз. Чагымчылдык калдырбоо, толук кыйроо жолу менен баруучу караңгы күчтөрдүн жетегине түшпөө керектигин эскертебиз деп айтылат кайрылууда. Ал эми Кыргызстан мусулмандарынын азирети муфтинин орун басары Кадыр Ажы Маликов кечээ 7 октябрь түнүндө элдердин коопсуздугун көзөмөлдөгөн элдик кошундардын тобу менен жолукту. Ал азыркы кырдаалга токтолуп, исламдын өзөгүн тынчтык, коопсуздук түзөрүн эскертип, шаар ичиндеги бир нече элдик кошундардын тобу менен жолугушуп, элди тынчтыкка чакырды. Я хочу сделать дуа, пусть Аллах Субхану ва Тааля сохранит нашу страну, даст безопасность нашей всей земле, пусть соединит наши сердца на основе уважения, мира. Аллахума, Аллахума, исправь наше общество к лучшему, дай нам прямой путь, прости наши грехи. Господи, дай нам справедливых правителей, честных, порядочных, дай исправиться всему народу. Господи, дай нам мира и стабильности, и мира и стабильности каждой семье, каждому дому в этой стране. Аллахума, благослови нас в хороших людях, благослови нас в хороших сынах и дочерях, и дай нам справедливости, и мира, и развития, и безопасности. Аминь. Рахмат. Рахмат. Всё, спасибо. Учурда шаар бийлиги дагы талаптоочулукту көздөгөндөргө карата милиция жана элдик кошуундар менен бирге катуу чараларды көрүүдө. Түнү менен мэриянын имараты да кайтарууда болду. Бишкек шаарынын мэринин кеңешчиси Гуля Алманбетова шаар тургундарын кооптонууга негиз жок экендигин билдирди. Бардык иштер өз убагында жүргүзүлүп жатканын айтты. Урматтуу биздин шаардыктар, сиздер коркоңуздар. Мэрия иштеп жатат. Мэриянын мэри иштеп жатат. Алмаз Бекетаев ишинде, калган вице-мэрлердин баардыгы иште. Ковидке күрөшүү штаб иштеп атат. Виктория Москачева, коомдук транспорт иштеп атат. Суу берип атабыз, тазалык иштеп атат. Бишкек жашылдандыруу бүт ири тармактарыбыздын баардыгы иштеп атат. Бирок эгерде сиздер бирдемкеден коркуп болсоңуздар, сөзсүз бизге кайрылыңыздар. Биздер элдик дружина менен биргеликте иштеп атабыз. 10.000 киши Бишкекти коргоп жатат. Элдик кошуунга кайдыгер каралган жаш балдар, кыздар, шоу-бизнес өкүлдөрү, спортчулар жана жөнөкөй жарандар да келип кошулууда. Кол салуу болгон учурда жарандар элдик кошуундарга, ошондой эле 102 кызматына кайрылса болот. Бакытбек Болсунов, Бакыт Жапаров, Азия ТВ, Бишкек.